99. Бери кел. Ким сага 99? Ия. Кандай? Ким 99 сага? Эти 99 машина сеникиби? Рахмат, ана. Ушунун эмнесине бересиң гүлдү? Ушу балача да акылың жок, 99 деп. 99 немеге гүл бер? Ким 99 сага? Тиги 99 машина сеникиби? Меники? Меники? Анан сен 99да, мен 99. Эмне, машина 99 болсо, мен да 99 болуп калам. Ал эмне деген Сен сөз? де сопур эмессиң го, э? Биздин ушинтип чакырарыбызды билбейсиңби? Ким сен? Биз ГАИлер, мисалы. Эмне деп чакырасың? КамАЗ айдасаң, КамАЗ демекпиз. Автобус айдасаң, автобус демекпиз. Девятка, шоха деп чакырабыз. Дагы эмне деп чакырабыз? Мен эмне, сени «эй, таяк» десем, жакшы көрөсүң? Мен сени эмне, чыбык деп атам го? Жок, эмне деп атасың? Эмне? 99 сеникиби? Ой, меники деп атам го, меники. Эмне кылсаң? Атыңды билбесең, кандай чакырышың керек? Гражданин дебейсиңби? Гражданин толуп атат, балким осужденный дурсуң, каяктан билем. Жок, эмне керек, айтчы? Эмне керек? Эмне керек? 99 окшойсуң өзүң дагы, э? Машинаны ушул жерге коесуң го. Ана, кайерге коеюн? Ушул жерге. Ой, Правильно. эй, бир чыргайдын түбүндө турат. Капчыгайдын үстүндө. Чыргайдын түбүнө койсун деген барбы закондо, э? Анан каяка? Правилада барбы? Жок, каяка коюшум керек, айтчы. Каяка коюш керек, билбейсиңби? Жок, билбейт экенмин ушуну. Стоянка деген болот. Да. Гараж деген болот, остановка деген болот. Айланайын, кудай, койчу. Мен эми те Капчыгайда балыкта жүрсөм. Эми сен монча шаарга барып стоянка коюп, анан Капчыгайга жөө келишим керекпи? Анан мен сени көтөрүп келейин. Же эмне кылайын? Эми оюн боюн сен оюн боюнча машинаны колтуктап алайын, эмне кылайын? Өзүң барып чөнтөгүңө салып ал балким. Жок, анча эмне болуп кетти эми, айтчы. Давай, давай, эмне кыласың? Ачкычты бергенде 500 сом штраф бересиң. Кой, жок, эми турат, эмне болуп кетет? Правила буздуң, буздуң. Эмне деген правила? Ушул жерден бузуп атасың именно. Эмне болуп? Жок дегенде ушул жерден бузбасаңар болбойбу, э? Жок дегенде ушу Капчыгайда жөн койчу, айланайын. Мен ошону айтып атам, жок дегенде ошо Капчыгайдан бузбасаңар болот, садагың кетейин, э? Балекет малгыр, эй. Эмне болду, айтчы? Давай, давай, 500 сом штраф жанагы. Жок, 500. Ачкычты бергин, давай. Жок, бул жерде турсам эмне болот? Эмне болот? Токойдо көп эле киши эс алып жүрөт, бирөө уурдап кетсе, эмне болот, угон кылып калса, э? Эмне болот? Токой өрттөнүп кетип, кошо машинаң күйүп калса, эмне болот? Сен ушу машинаны, сен өзүң түшүнчү, сен ушу машинаны ошон үчүн алдың беле? Балдарыңдын нанынан аяп, бир тыйындан өйдө чогултуп, битиңди сыгып, канын жалап отуруп алдың эле го. Анан ошо машинаңды бирөө угон жасап кетсе же өрттөнүп кетип, кошо күйүп кетсе, жакшы элеби? Ойлосоң да, ойлосоң. Атайын тетиги 5 километр жерден ушул жерге келдим сарсанаа болуп, э. Койчу, ушу менин машинеме менден өтүп эле сен күйүп атасыңбы? Ал менин адамгерчилик сапатым ал. Ушу 5 километр жерден антип келген сапатты жөн эле койчу эле. Жок, келе, давай мага. Эмне кыласың? Ал менин ишим, давай. 500 сом штраф. Ачкычты бер. Стоянкага коюшум, жок, санаам тынбайт, жок, чын, келем. Келем. Эй, тамырыңа балта чаап коем, бала. Кимсиң сен анчалык? Келе, бол, давай. Ачкычты бер. Азыр көрөсүң ким экенин. Ачкычты бер деп атам, калькуляторду эмес. Ой, ой, ой. Калькулятор менен коркутуп аткан. Салам алейкум. Эй, анда калькулятор. Кандайсың? Жөн турчу. Неме, Абдыкерим. Мен буну кандай, жакшымы? Эй, Кайсы Абдыкерим? Начальнигиң Абдыкерим. Алло. Отур, отур, отур. Мен кетип калайын. Сен туруп тур. Жок, мен кетип калайын. Сен бай эле кетип калбайт белең ана? Жок, азыр андан да бат кетип калайын. Жок, эми кеч болуп калды. Жок, болду. Алло. Отур, отур. Да. Мен кыскан бойдон кетип калайын. Болду. Кетип калайын. А сен жана эле кыспайт белең ана? Азыр андан да батыраак кысып, батыраак кетип калайын. Алло. Адам. Сүйлөшүп калсың. Бул жөн туруп атам, эй. Сен эле Абдыкерим. Ой, Абдыкерим. Мен кетип калайын. Алло, жөн турчу. Эркекче бол. Сен айтып атат. Мына. Эркекче бол, э? Туруна. Болду, э? Баары жакшы да. Алло. Эй, бир сотруднигиң бар экен, келип алып мени чагып атат да, баягы жерде да. Катынданба, эме. Да. Катынданба деп атам. Эй, туруп атам. Эркек бол, э. Эй, сүйлөштүрө койбой атпайбы? Билбейм атын. Атың ким? Мен кетип калды деп кой. Кетип калды деп кой дейт. Билбейм, Гитлерге окшогон неме экен өзү? Не, өзүң сүйлөшчү мен. Мен жокмун. Мен Жокмун дейт. Турат жанымда, баланын жок. Бол, бол, сүйлөш. Да. Ооба, менмин. А, жок, мен күнүгө эле токойдо жүргөн жокмун мен. Жок, мен бул жигит мага мындай шектүү көрүндү да, дегендечи, постто турсам, ушундай шугуп этип токойду көздөй кеткенде, мен жанагы наша паша чогултуп жүргөндөрдөнбү деп ойлоп. Жок, андай деле эмес, жакшы киши экен, ооба, жакшы бала экен. Мына таанышып экөөбүз, достошуп, э? Мына. Мына башын ийкеп атат. Ана, мына далага таптап таяк менен. Ой, дос. Жок, аксакал, менден башкалар деле жүрөт го, ия. Эмнеге? А, мына. Мүйүз чыктыбы? Тың, тың, болду. Жок, мүйүз чыктыбы? Жок, бая эле кетип калды. Эмне айта калдың? Бая эле кетип калды дедим го. Эркекче болбойсуңбу? Кетип калды дедим го мен сени. Кайра звонить эт. Отуган көрүн. Кайра звонить эт. Оюнчук эмес, бошо, бошо деп атат, беш бала ачка калат, э. Бошо деген жок, бошотуң деп атат. Ошону айтам, кой дем, э. Барчы. Звонить эт, кайра. Сен кетпесең, мен кеттим. Каяка, токто, мен ары эле барып, азыр чогуу барабыз үстүнө. Тамаша деп барабыз. Абдыкеримге барабыз. Токто, каяка, Мен кеттим эми. Мен ала кетесиң. Отуган көрүн. Токто, эй, эй, мына дагы проблема бузуп атасың, а сен. Сен окудуң беле? Окугам. Окусаң деген ошондо бир пунктунда тала түстө калгандарды алып кетиш керек ошол. Тала түскө сени ким алып кетти өзү? Мен сага боорум ооруп келдим. Каяка, э? Анда 500 сомду келе, келе, келе. 500 сомду келе. Жанан кызматтан да жок, 500 сомдон да жок калам. Алып элейинби? Отуган көрүн махал, карасаң, эй. Эй, сен азыр эч ким эмессиң сен. Сен баргындагы мынау форманы чечип тапшыр, болду. Башка форма жок да менде, кийим, башка жок. Ырас болуп турсуң. Каяка, э? Звонить этип алайынчы, жокту. Ишенгениң бар. Ишенгениң барбы? Жок, балама звонить этейин, келип велосипед менен алып кет деп. Жок дегенде балама керектирмин да. Да талаада өлүп калбасын деп атам сен. Дагы жакшылык кылып атам, э. Ме? Звонить этип ал, тез жогол. Келип алып. Баян айттым, кой, кысып кетип кал. Алло. А, Акматбек байке, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Ооба, менмин, тааныдыңызбы? Ой, чатакыш болуп атат. Ол жерде бир Кайсы Акматбек? Биздин айылдык, жөн турчу. Кайсы Акматбек? Азыр, байке. Кайсы Акматбек? Кайсы эле? Жөн эле сен билбейсиң аны. Сарсанаа болбой эле тур. Эй, биздин начальник эмеспи? Жок, башка. Бул жерде бир балыкчыңар бар экен, билесиз го. Мен кеттим. Баары бир жетет, өкмөттүн укуругу узун. Кете бер. Акматбек байке, айтайын дегеним, бул жерде бир мурдунан көпкөн немеңиз бар экен да, ошо бети калың неме бар экен бир. Балыкчылардын эмесин иштейм деп айланайын, рыбхоздо. Ошондо иштейт экен. Мына сайгылап атат. Кой. Болду эми, жок дегенде эми катынданбай жөн турчу. Мына. Мына сайгылап атат. Токойду булгап бүттү да булчу. Кой дейм, күнүгө өтөт посттун жанынан. Салгандары кыз келиндер. Токойдун баарын булгап бүт, бөтөлкөлөр, бош бөтөлкөлөр, консерванын калайлары, резинкалар ар түрлүү. А мен койсоң болосу, токой баарыбыздыкы эле го десем, болбой, мына Абдыкеримге айттым, ушуну айтып койсом, Абдыкерим билесиз. Бошон деп атат. Мына өзүнө берейин. Ме? Кетип калды деп койчу. Эми кетип калды деп койчу. Угулуп атабы? Мына ушундай бети жок. Алло? Мен ооба. Кантип таанып алдыңыз? Жок, мен тойго келбей эле, жөн эле өтүп баратсам, бир кайырмаксап жатыптыр да. Анан бул эмне деп кармап атсам эле, мынабу келе карап эле. Жок, байке, коюңузчу. Ушуга эле жумуштан кетип калам. Алло, алло. Туй атам. Сен биринчи башта. Э, сен биринчи баштабадың. Сен биринчи башта. Э, сен биринчи баштабадыңбы, эй? Эй, сен эмне, 500 сомду берип, анан ключуңду берип койсоң, өлүп кетет белең? Отурум көрүүдө талаадагы эле бирөөгө 500 сомбу? Эй, мен аны алып деле кыйратмак эмесмин, өкмөткө деле төкмөк эмесмин. Анан эмне кылмаксың? Анын үстүнө өзүм 500 сом кошуп, продукт алып келип, чогуу эс алалы деп ойлогом. А ошентип айтсаң, өлөсүңбү? Ошентип эле айтпадымбы тамашалап? О, тамашаңды сенин. Вообще чувство юморуң жок деме экенсиң сен. Мына мурда эле коллега элек, ого бетер жумушу жок болуп, экөөбүз коллега болдук. Каякта коллега, айланайын, койчу, каякта? Азыр коллегабызбы? Э, каяктагы коллега? Жумушубуз жок, коллегабызбы азыр? Сен мурдатан эле деп атпайсыңбы? Мурдатан эле коллега болчубуз. Э, мен балыкчы болсом, сен ГАИ болсоң, каякта коллега? Э, Асман менен жерди байлаштырып бересиң. Э, ГАИ менен балыктын жумушу, функциясы оп окшош. Эмне болуп окшош? Оп окшош. Элестетсең, мына балыкчылар суу агып атат, туурабы? Ооба. Силер жээгинде турасыңар, эртеден кечке таяк кармап эп кесериби. Ооба. Биз деле жолдо машина агып атат, ары бери таяк кармап, эртеден кечке биз деле турабыз. Окшош. Эй, эй, силер деген нысабыңар жок. Эй, биз деген өз эрки менен балыкты түшкөнүн алам. Түшпөсө жок, мен албайм. Кантип аласың? Жем берип, курсагын тойгузуп алам. Эй, зато а биз Сен эмне кыласың? Биз Сен подряд эле кармап атпайсыңбы? Зато биз кармаган неменен, кармаган шопурдун чөнтөгүнөн кичине алып, кайра кое берип ийип атпайбызбы. Даана жуттум мыкаачы камкор силерсиңер. Эмне болуп? Силер кармаганыңарды кармаган эле жерден жеп алып атпайсыңарбы? Ой. Элестеп, биз эле шопурларды жеп атканыбызды. Эй, эй! Жана жырткыч силерсиңер. Ким жырткыч сага? Эй, мен деген мындай кармап туруп, эгер баккабай чабак түшүп калса, бооруп ооруп, кайра сууга кое бере берем. А сенчи? А мен вообще чабак кармабайм. Мен жалаң крупныйларын кармайм деп, мына сени кармап алып, эмне болуп отурам? Баары бир окшош, э. Эмнеси окшош, эмнеси? Окшош. Мисалы үчүн, силер чоң сууга кичинекей агын суулар кошулган жерден силерге көп түшөбү балык? Ооба. Бизге деле чоң көчөлөргө кичинекей переулоктор кошулган жерден көп түшөт. Силерге круговойлордон көп түшөбү жанагы? Абай, бизге, силерге жанагы айланып аккан жерлерден. Оп окшош, э. Чын эле окшош экенбиз. Э. Бул балыкчылар менен ГАИлер коллега болот экен. Мен эми түшүндүм. Мына эми огош битет. Эмне кылам сен? Мен сеникине звонить этейин, сен меникине звонить эт, бүттү. Ана эмне? Тамаша кылдык дейли. А болбосо? Чын эле биз силерге оюнчукпузбу деп койсо, эмне кылабыз анда? Биз да былжыйбыз, сасыйбыз анда. Эмне кылып сасыйбыз? Чокуйбуз. Могу таяктарды Кудай Таала бизге бекер берди беле? Чокуйбуз алардын былыгын, эмне, ала жатабыз. Туура айтасың. Э, кыргыз илгертен таяк менен бирин бири чукушуп оокат кылат. Э, биринчи мындай кылам, түшүндүрүп айталы. Болбосо экөөбүз иштен кетип эле экөө калып калабыз. Сен начальнигиң былыгын сен билесиң, мен кимден билем? Чокуйбуз. Сен таяк менен чуку, мен чыбык менен.